Урматтуу мекендештер, Алма дүкөнү мекендештерге 23 февраль майрамга карата саат 23 февраль саат 11ге эң биринчи келген мекендешибизге 1000 рубльдик продукта акысыз берет экен. Группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Анан эң биринчи болгон мекендешибиз группа контакттар менен көпчүлүк бөлүшүп, жакшы комментарий жазып, ушул жерге Алма дүкөнүнө көрсөтөсүздөр. Саат 11:00гө, күндүзгү 11:00гө келип көрсөтөсүздөр, анан 1000 рубльдик продукта силерге бекер берет. Бизге азыркы учурда курьерликке вакансиялар ачык. 18, 17 жаштан 25 жаштагы аралыктагы жигиттерибиз үчүн келип стажировка кылып көрсөңүздөр болот жана ошондой эле подработкага чыгып көрсөңүздөр дагы болот. Азыркы учурда бизге курьерлерге вакансиялар ачык, андыктан байланыш номерге жазып, информация алсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы айымдар, эжелер, карындаштар, бир ок менен эки коён аткыңыз келсе, Кадам Москва дүкөнүнө келесиздер, бир кийим аласыздар, экинчисин бекер аласыздар. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Биз метро Бауманскийге келип калдык. Бул жерде кыргыз дүкөнү, Алма дүкөнү бар, ошондой эле Кадам Москва дүкөнүнүн кийим дүкөндөрү бар. Толук видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Баштабай эле кетели, бул жерден 1000 рубльден жогору соода кылсаңыздар, баардык жерге жеткирип берүү акысыз, ошондой эле курьерлерди дагы жумушка алып жатыптыр азыр. Толук маалыматты азыр карындашым экөөбүз беребиз. Ассаламу алейкум, мекендештер, баарыңыздарга кутман күн! Билесиздер, биздин Алма дүкөн эртең 10дон баштап кечки 10го чейин иштейт. Любой метрого Москва ичи бесплатный доставкаларыбыз бар. Ушул магазиндеги баардык продукцияларды алдырсаңыздар болот. Анда эмесе, баштайлы, э. Эттер азыр, мына этти, свежий эттерди көбү сурашат. Бул жерде сөөгү жок жана сөөгү бар эттерди дагы тапсаңыздар болот, ошондой эле куйруктарды, ушундай копченыйларды тапсаңыздар болот. Мына өзүбүздүн өндүрүлгөн макарондорубуз бар экен, мына баардыгы ушул жеткирип берүүгө кирет. Макарондор, салаттар, салаттын түрлөрү, макарондор, бул жакта мына набаттар бар экен, курулган макарондор бар экен, майлар бар экен. Өзүбүздүн мындай жакында Рамазан айы келип атат, камдап алыңыздар. Ооз ачарларга, ооз жапкандарга өтө сонун бир домашний шыпыргылар бар экен. Малина, килярс экен, э, бул кулпунай. Бул жерде малина, клубника, ар кандай түрлөрү бар, бирок баалары бирдей эле. Любой метрого буларды алдырсаңыздар болот, достор. Айрыкча азыркы учурда декретте отурган эжекелер, келип алып кете алган убактыңыздар болбой калат, тем более жумуш убактысында. Буюрса, орозо келип атат, ошого байланыштуу любой метрого доставка менен алдырсаңыздар болот, туугандар. Ошондой эле баштап кетели, кымыз бар экен, э, бул жерде? Ооба, кара кулжа кымызы бар, кышкы кымыздар. Булар аябай күчүнө кирип калган маал. Ооба. Азыр Мына кымыз издеген мекендештер, кымыз дагы бар экен. Негизи ошо Кыргызстанда кандай биздин өндүрүштөр болсо, ошонун баарын тапсаңыздар болот экен. Свежий нандар бар, ошондой эле өзүнүн суусундуктар, өзүнүн шириндиктер, курут, чалап, бозо, жарма. Мына бозо, жармаларды дагы бир көрсөтүп коелу. Өзүнүн рулеттер, мына көрүп атасыздар. Баардыгы Кыргызстандан келет. Бул жакта эми курут сүйүүчүлөр үчүн бизде, көрүп турганыңыздардай, сегиз түрү бар. Баардыгынан граммдап, килограммдап алып кетсеңиздер болот. Любой метрого доставка менен дагы алдырсаңыздар болот. Сүмөлөктөрдүн дагы чоң, кичинекей түрлөрүн тапсаңыздар болот. Бул жакта өзүңүздөр көргөндөй эле, азыр биз көргөзүп кеткендей, 5 литрлик малиналарды дагы таба аласыздар, достор. Жана ошондой эле Алмалар бар экен. Өзгө ноокаттан келген кызыл, көк, булардын да ценалары бирдей, ассорти кылып, аралаштырып деле алсаңыздар боло берет. Ооба, мына өзүнүн суусундуктар, анан дагы баса кетели, өзүнүн колбасалар бар, калпактар, жайнамаздар, мына каймактар, чөөгө, сармай. Негизи ошол баардык нерсени оригиналын тапсаңыздар болот. Дагы баса кетели, комуз издегендер, мына комуз дагы бар экен. Кандай нерсени издесеңиздер, ушул жерден баардык нерселер бар. Китептин түрлөрү бар, эң башкысы китептин түрлөрү бар экен. Жана ошондой эле, достор, бул жакты мен көргөзгүм келип турат сиздерге. Бул жакта бизде Кыргызстандан келген өзгөн күрүчү, Баткен лазер, Ташкент лазер, булардын баардыгы килограммдап сиздер үчүн даярдап койгонбуз. Бул жакта болсо талкан, арпа талкан, жүгөрү талкан жана ошондой эле буудай талкан жана угуттарды да тапсаңыздар болот, достор. Бул жакта көргөнүңүздөр болсо, нокот, фасоль, маш, лоя, буларды баарыбыз эле жеп жүрсөк керек, ар кандай тамактарыңыздардын даамын ачкан. Бул жакта болсо өзүңүздөр көргөндөй, Кыргызстандын өзүбүздөн өндүрүлгөн макарондор, набаттар жана ошондой эле кургак сүт Фрима кофеге, чайга, жана ошондой эле бул жакта көргөнүңүздөр соевый соус жана ошондой эле мындай болгон чекичтер, валиктар. Калпак, жоолук, айтор, бүт баарын тапсаңыздар болот. А бул жакта болсо сухой специлер, баардыгы ар кандай тамактарга, салаттарга арналган, достор. А бул жакта болсо биздин холодильнигибиз. Чучуктар бар экен, а? Ооба. Замороженный пельмендер бар экен, чучуктар бар экен, манты дагы бар экен, тестолар бар экен, лагмандын камырлары бар экен. Көп нерсени тапсаңыздар болот экен. Баардыгы өзүбүздүн мекендештер халал жасаган. Буну эч кандай шек салбаңыздар, өзүбүздүн мекендештер жасап алып келет. Баардыгы 100% халал, адал, кыргызча айтканда. Ошонун мына баардык чучуктан бери бар. Келип алсаңыздар болот. Мына сухофруктунун дагы баардык түрлөрү бар мына. Чайлардын, көптөгөн нерселерди тапсаңыздар болот. Анан 1000 рубльден жогору соода кылсаңыздар, үйүңүздөргө чейин жеткирип берүү акысыз. Анан жумуш издеп жүргөн мекендештерге курьер дагы жеткирүү, курьерге дагы бир жумушчуларды Вакансиялар алат. бар. Вакансиялар бар. Толук маалымат менен экрандагы номерлерге «Алма дүкөн» деп коюп коем. Ошол жака дүкөн боюнча чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Азыр биз ушул жерде «Кадам Москва» дүкөнүндөгү «Бир кийим алсаң, экинчиси белек» деген кийимдерди мен сиздерге көрсөтөйүн. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар, жолду аягында көрсөтөбүз. Урматтуу мекендештер, «Кадам Москва» дүкөнүндө мурунку Кузьминкада көрсөтүп өткөндөй эле, бул жерде дагы ошол бир баардык кийимди алсаңыз, экинчи кийимдер белекке берилип жатат. Мына мырзалардын майрамы келип жатат, 23-февраль. Ошого карата жеңелер, эжелер, карындаштар, жубайларыңыздарга сонун бир белекти алып берсеңиздер болот. Любой эле бир кийим аласыздар, экинчиси бекер болот. Толук маалыматын карындашым экөөбүз берели. Ооба, достор, мынакей, бул жакта азыр көрүп турганыңыздардай аябай сонун болгон, качествосы мощный болгон курткалар, толстовкалар, безрукавкалар, ар кандай, өзүңүздөр көргөндөй, достор, ушул жактагы курткалар, толстовкалар бүт баардыгы азыркы учурда акцияда. Буларды деле, достор, доставка менен алдырсаңыздар болот. Буларды дагы жеткирип берүүбүз акысыз. А бул жакта өзүңүздөр көргөндөй эле шымдар, классический жана ошондой эле спортивный, кааласаңыздар кепка, шапка, ар кандай сааттар, духилерди дагы бүт баарын тапсаңыздар болот. Бул жакта болсо, достор, мен силерге көргөзгүм келип турат, жазгы сезонго аябай сонун болгон кийимдерди тапсаңыздар болот. Уже буюрса кыш да чыгып калды, келип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Ар кандай размерлери, расцветкаларын баардыгын таба аласыздар. Билесиздер, биздин дүкөндөрүбүз эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин иштейт. Ошол дагы сиздерге көргөзгүм келип турат, бул жакта болгон футболкалар баардыгы сонун, аябай эстетичный, өзүңүздөр көрүп, келип тандап алып кетсеңиздер болот, достор. Дагы Бул жер өтө чакан. Азыр экинчи тарабы дагы бар, ал жакта бут кийимдер жана классика кийимдер бар. Ошол жактагы бир сыйра көрсөтөлү, э? Ооба, жүрүңүз. Бут кийимге дагы акциялар жүрүп жатат, жүрүңүздөр. Товарларыбыздын баардыгына почти 50%тен, 70-80%тен скидкалар жүрүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта классика сүйүүчү Классика, ооба, көбүнчө. мырзаларыбыз үчүн мынакей сонун болгон шымдар. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта обманкалар, кааласаңыздар, достор, булардын баардыгы размерлери бар, расцветкалары бар. Любой метрого буларды да доставка менен алдырсаңыздар болот. Бул жакта болсо джинсылар, өзүңүздөр көргөндөй эле. Буларды дагы келип көрүп, каалашыңыздарча тандап алып кетсеңиздер болот. Бул жакта болсо өзүңүздөр көргөндөй эле Бут то же кийимдер, э? самый скидкалар, бирөөнү алсаң, экинчиси подарок. Ооба, урматтуу мекендештер, эгерде сиздер мындай бир кийим аласыздар, ушундай эле кааласаңыздар шымды бекер алыңыздар, кааласаңыздар ушундай бут кийимди экинчисинде бекер алсаңыздар болот. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин дем алыссыз иштейт. Группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр, ал мен сиздерге кандай келүү жолун көрсөтүп коеюн. Урматтуу мекендештер, Бааманскийде бир эле выход, мына көрүп атасыздар. Ушул жактан келесиздер дагы, мына светофордон өтөсүздөр. Светофордон өткөндө эле бул жакта остановка көрүнөт. Ушул остановканы көздөй басасыздар. Метро Бауманскийде Алма дүкөнүндагы, «Кадам Москва» дүкөнүндагы ушул жака келесиздер. Экөө бир жерде жайгашкан. «Кадам Москва» жана «Алма» деп жазып койгон. Ушуну футболдон түшөсүздөр.